Күннерге горный улугун кийнигере көркүлү народный театрдарын көрүү күрөгү болду. Жүлдүр сүбө быйыл үлөлөргө режиссер артисттери тобулар көстүнү таба турурар үлөтүн сыныктан саналатам. Сейлекелер материалга. Сынялан кийин салда бүгүн жана аймак күлүтүнөн 90 ытыстыгынан толла. Бержигестех народный театра быйыл үстүгүлүн республика тагымыгар күндөлөй көркүлүү күрөгөн терилди. Сарсырдаттан анын телетчи ахан күн устата Арас улус народный театрдары турурбут кемиеже спектакльдерин көрдүрдүлөр. Республика дүнөн эти көр нар көркүлүү конкурстар албактарды. Онтон кемиеже спектакль күрөгөр уактын. О проект сурулду. Народный театрдары айыр жогурдарын көгөлдүр соруктах терехинге быйыл үйе бүлүттен икки театр келле. Михаил Жендринский режиссердах театр Балаганнах бети халере комедиялеринен икки стүгүлүн кытта келлилер. Аяхонуктагата эжиган улугун кериген нотун жебитетенен аркыратык ингенен барамбыт бу күндөлөй икки тенчи унагас комедия фестивалыгар келен турабыт. Жүлдүр сүбө кемиежени саңа аныгы караганан көрөр режиссердар, художниктар айыр жогурдарын көңүл көрүүлөргер болгомту уурда. Казбирди самодеятельный театральный коллектив күндөлөй күрөккө кытталларын үрдүктүк сыналыыларын этеллер. Атастар бытыгар доготтор бутугар горный народный театр терьер бир эми улахан республикага билдибит күрөгөр үөрө көтө кытта келдибит. Устук комедия жанргалулер народный театрдар республикага тарбакка баттаналар. Маннык терехин саңа айыр жогор арылларыгар төхүү күйүс болар. Аида Наговицына, Михаил Мордовской, Горный.